Assalamu alaikum dostlar, amansızdarbı. Men atım ulan, kesim boyunca dargir endokrinologmun. Bugünden tarta sizler menen paydalı bolgon den soолукка байланыштуу маалыматтарды берип турам. Жана мүмкүн болушунча сиздерге пайдалуу болгон аракет кылам. Эң алгачкы сиздерге бере турган кеңешим бул көңүл буруу деп аталат. Элестетип көрүңүздөр, кайсы бир үйдүн ээси үйүн таштап башка шаарга жөргө кете турган болсо, ал үйдүн абалы кандай болот? Жарым жыл, бир жыл, эки жыл өткөндөн кийин ал үй чөптөр өсүп, кирдип, эскирип, жагымсыз, көрүнүпсүз болуп калат. Ушул сыяктуу эле биз дагы ден соолугубузга карабай койсок, көңүл бурбай койсок, айлар, жылдар өтүп, аркына жаман ооруларга чалдыгып калышыбыз анык. Ошондуктан мүмкүнчүлүк барында азыртан эле ар бирибиз өз ден соолугубузга аздан болсо да көңүл бура баштайлы. Мисалы, күнүнө 2 мүнөт, 3 мүнөттөн болсо дагы дене тарбия көнүгүүлөрүн жасап койсок, көңүл бурган болобуз. Бир күндө 2 мүнөт коротуу бул аздай көрүнсө дагы, аны айлар, жылдар бою аткарып жүрсөк, өзүнүн сонун натыйжаларын берет.